Мош Турак жай каналы, кандайсыздар, жакшысыздарбы? Бүгүн 16 апрель 2025 жыл. Бүгүн биз силерге Ош шаарыбыздын так ортосунан, Курман Жандатак көчөсүнөн, гор больницанын тушунан, бул жактан Госстрой архитектура компаньон банктын жанынан, ушул домдун бешинчи этажынан, коммерческийди кошкондо бешинчи, жилой төртүнчү этаждан эки бөлмөлүү этажга чыгасыздар, туугандар. Чыгып эле киргениңиздерде бул прихожкасы сатылуучу квартирабыз. Киргениңиздерде эле оң тарабында кийим илгич, бут чечүүчү шкафы да бар. Коридорлору кеңири, аппак гана эки бөлмөлүү индивидуальный проекттеги квартирабыз. Тууру киргениңиздердеги бул биринчи чоң бөлмөсү, кондиционери коюлган, айнек терезелери пластиктен коюлган. Мындан тышкары радиаторлору дагы алмашылган. Киресиздер, келип сразу эле жашасаңыздар болот. Бул жактан чыккандан кийинки бөлмө ажаткана, адисондор коюлган. Бул жагы санузел, душевой, туугандар, бул жерге кирип жуунуп тарануучу бөлмөсү. Андан кийинки кухня бөлмө. Себеби сиздерге башында айттым, бул индивидуальный проект. Биринчиси, биринчи этаж, соода борбору, мурун кайчы билесиздер. Анын үстү жилой төртүнчү этаж, коммерческийди кошкондо бешинчи этаж. Бул экинчи жатакана бөлмө болуп калат. Проект индивидуальный проект. Бул жагынан айнек терезе, балкону да бар. Балкон тарабы ошондо мурунку шаардык гор больницаны карап калат. Чыгып ушул жерде магазиндер бар, андан тышкары маршруттук каттам, стадионго жакын, барып келип тура бересиздер. Баардык инфраструктура доступный бул жерде. Туугандар, түшүнбөй калган суроолор боюнча, баа боюнча, локация боюнча экрандагы номерлерге чалып байланышасыздар. Эгер сиздердин кыймылсыз мүлкүңүздөр болсо, биздин Ош турак жай кыймылсыз мүлк агенттикке кайрылсаңыздар болот же болбосо биздин Ош турак жай Ютуб, Инстаграм баракчабызга жарнамаңыздарды берсеңиздер болот.